Таста майда жок. Майда жок. А, сонун экен. Анан бизде дагы акция болуп атат. Могу майдын аягына чейин умный печкалардын ар бирине бирден мондай чачыла турган мангал кошуп беребиз. А, сонун турбайбы, э? Бир печка алсаңыздар, туугандар, ушундай чачылып жыйнала турган мангал кошуп берет экен, жайдын күнү пикникке барып, шашлык жегенге туурабы? Дагы эмне өзгөчөлүктөрү бар? Ичинен изовер салынат, жылуулукту дагы сыртка көп чыгарбайт да. Мына, туугандар, мына жерде процесстен сразу эле көргөзүп коелу. Момундай утепление берип аткан турбайсыңарбы, э? Бул баягыдай сууктарда да ызыкты кармап турат да, туурабы? Сонун экен. Бир мына, туугандар, могу чогулгандагы процесси, могул куруп атат мынакей байкелер. Российский темир менен жасайбыз дедиңер, э? Ооба, российский. Мынакей, караңыздар. Бизде баасы арзан болгонунун себеби, бизде станоктордун баардыгы бар. Мурун беш бала кылган жумушту азыр үч эле бала кылабыз. А, көрөлүчү ошо станокторду. Эмне деген станоктор булар? Булар ЧПУ плазморез, размерлери менен кесип берет. А, мына, туугандар, мыналарды карасаңыздар, май кескендей эле кесип коет да, туурабы? А буну кол менен кесиш үчүн деген бир адам отуруш керек, ченеп, кесип, мыналар тешкендердин баардыгын. Мынакей, караңыздар, компьютер менен эле сүрөткө коюп эле, жана ламинат кескендей эле кесип коет. Андан кийин, мындан кийин бул жактан кесилет, андан кийин бул жактан ийилет. Листогиб бар. А, чоң станок турбайбы бул дагы, э? Бул жерден бүт эме бурчтары түз чыгат. Точный чыгат. Точно чыгат. Могу жерде тешкендерин караңыздар, туугандар, тешиктерди. Моуну кол менен тешиш үчүн деген эмне деген кыйынчылык болмок. Станоктордун себебинен дагы баалар арзандап кетет. Беш балага айлык төлөгөнчө, үч балага төлөп коесуз. Мына, туугандар, баасынын ылдыйлап арзандап аткан сыры да ушул жерде. Баалары кандай, баалары? 75 миңден башталат. Канча квадратка? 120 квадрат 75 миңден башталат. Андан кийин кете көтөрүп берет. Көтөрөт. Сүйлөшсө болот, кеми бар. Сүйлөшсө, ооба. А буну орнотуп бере аласыңарбы усталарга? Орнотуп да беребиз. Усталарыңар бар? Бар. Көп элеби, жетишеби дагы? Жетишет. Усталарга дагы бир чакырып таштап койбойлу, келип иштеше бересиңерби? Таластын ичиндеги усталарга иштешебиз, келсин. Паровой койгон паровойщиктер, ушул жерге келиңиздер дагы, өзүңүздөр дагы биргелешип, баягы элге комфорт түзүлсүн, туурабы? Бул жерден печканы алып кетип алып, дагы паровойщик издеп жүрбөй, отопленияны койгонго да гарантиясы менен баарын коюп берсеңиздер, эл акчасын берсин, калганы гарантиясы менен ишти силер кылып беришиңер керек. Ошондой командаңар бар и дагы ушундай команда чакырасыңар. Сонун экен, туугандар, мен колуман келишинче маалыматтарды бердим. Башка да калган жокпу суроо жооптор? Толук маалыматты ала албай калсаңыздар, экрандан номерге чаласыздар. Бунун дареги ушул Хамза мечитин билесиздер, Хамза мечитинин үстүндө эле, ушул жерде эски ЖБ бар, ошол жерге келе бересиздер, туугандар.